Саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр? Жөнөкөй ТВ каналы кезектеги Дилмаек программасын баштады. Биз менен бирге болуңуздар. Биздин студиябызда ар дайымдагыдай эле конокторубуз бар. Жаныбыздагы эжекемди тааныштырып кетсем, дароо эле конокторум менен Кыргыз Республикасынын Улуттук Жазуучулар союзунун мүчөсү, Москва кайрыктары адабий клубунун мүчөсү, Жашоо дабандары ыр жыйнагынын жана ошондой эле Жоопсуз тагдырлар Гүлкайыр прозалык китептеринин автору Урмат Сатарова эжекебиз. Саламатсызбы эжеке? Куш келиптирсиз. Ал эми агайын боюнча айта кетсем, Каразаков Камалидин Абдижамилович, Москва кайрыктары адабий клубунун мүчөсү, Москвадагы күндөр китебинин автору, 2010 жылдын мыкты акыны жана ошондой эле элдик табып, сөөгүк салып, сыныгчы дагы өнөрдүн ээси. Саламатсызбы агай? Куш келипсиздер биздин студиябызга. Эң оол эле эл менен амандашып алсаңыздар. Саламатсыңар кымбаттуу көрүүчүлөр. Биз мына жөнөкөй эфирде өзүбүздүн Москвадагы өзүбүздүн чыгармачылык кичинекей өнөрүбүз боюнча силер менен баарлашканы келип отурабыз. Ассаламу алейкум мекендештер. Биз дагы ушул убакыттан пайдаланып өзүбүздүн чыгармачылыкты тааныш мекендештер менен тааныштырганын келдик. Урмат эжеке, айтсаңыз, жаңы гана чыгармачылык кечелериңизди өткөрүп келдиңиз Кыргызстандан. Кыргызстанга барган сапарыңыз байсалдуу болуп келиптир. Ошол тууралуу айтып кетсеңиз, чыгармачылык кечеңиз кандай өттү? Бул китептерге чейинки чыгармачылык жолуңуз кандай башталган? Бул чыгармачылык жол өтө татаал, ар бир чыгарманын эмеси татаал болот. Бул убакка чейинки чыгармаларымдын топтомдорун көрүп турасыңар. 3 жыйнакты чыгардым. Ошого чейин мен балалык мезгилимден эле мектеп курагымдан эле чыгармачылык эмеге түшүккө белсенип киришкенмин. Мектеп жашында өзүбүздүн Кыргызстан пионери, Союз мезгилинде Кыргызстан пионери, анан райондук колхозчу деген газетабыз бар эле. Ошол газетада тынбай эле менин кабарларым, ушундай жаңылыктарым чыгып тура берчү эле. Анан кийин жаштар арасында, жаштар уюмунда жооптуу кызматта иштеп жүрдүм. Ошол мезгилде Ленинчил жаш газетасы жаштардын органы болгондугу үчүн ошол Ленинчил жаш газетасында бүтүндөй жаштардын турмуштары, алардын көйгөйлөрү, ушундай нерселерди, алардын жашоо турмуштары чагылдырылган чоң көлөмдүү публистикалык чыгармаларды чыгарышка аракет кылып жүрдүм. Алар чыгып жатты. Ошентип чыгармаларды жазып, чыгармаларды жарык көрүп, ошолордун автору болуп, чыгармачылыгым жакшы жүргөн менен мага кандайдыр бир нерсе жетишсиз болуп атты. Илим алыш керек болду. Ушундай илимий жактан мага жетишсиз болуп жаткандыктан журналистика факультетине тапшырып, аны ийгиликтүү 84-жылы аяктап, журналист деген наамды алып, анан дагы ушу чыгармачылыкка белсендүү киришип, ошондон баштап жазган чыгармаларым, жыйнактарым мына азыр эми өзүнүн өзүрүн берип турат. Кече жакында ошол китептеримдин бет ачарын айылдык туугандар, жолдоштор, курбу курдаштар баардыгы ушу китептердин ачылышын кылайлык, жакындан таанышайлык деп алыстан мени чакырганда 2 күндүк мөөнөткө барып, айылда ушул китептин ачылышын өткөзүп келдим. Чындыгында айылга барганда мен ойлойт элем, бул жерде отуруп азыркы жаштар, айылдык адамдар китептен алыс, булар ушундай алыстап кетти деп өкүнүп жүрөт элем. Бирок мен бул өкүнүчүм туура эмес экен. Адабиятты, чыгармачылыкты, айрыкча мындай поэзиялык
ырыларды угалаган адамдар өтө көп экен. Ушунчалык студенттер келди, окуучулар келди, ырылардан окушту, өздөрүнүн чыгармаларын окуду. Ушунчалык баягы таасирленип отурдум. Менин балалык курагымдагы жашоо шартым боюнча өздөрүнчө сценировкалар түзүшүптүр, журналисттик ишим жөнүндө дагы өзүнчө бир көрүнүштөрдү жасап беришти. Мен окумуш таасирленип отурдум. Мен вообще андай көп мындай күткөн маселем да. Айылдабадым экен. Анан bir 3 saatte чогулушубуз бүтөт деген оюбуз 6-7 saatка созулуп кетти да. Ушунчалык окумуш. Демек, Кыргызстанда болуп өткөн сиздин ушул поэзиялык, чыгармачылык кечеңиз сиздин көңүлүңүзгө толуп өтүптүр да? Ооба, аябай толду. Аябай ыраазы болдум. Өзүм жерлештеримден башка милдеттен аябай ыраазы болдум. Мен мынчалык деңгээлде өтөт деген эмесмин. Айрыкча эң бизде эң негизги нерсе Ош областында биздин Москва кайрыктарынын атайын эмесин ачтык. Дамир Абсатаровду Ош областында Москва кайрыктарынын эмесине уюмуна координатор кылып шайлап келдим. Эң жакшы неме болду. Ошондо ошол жерде чогулуштан пайдаланып, ошол жерге келген институттун, университеттин студенттерине кайрылып, силердин координаторуңар бул Абсатаров, ошого кайрылып, өзүңөрдүн чыгармаңарды ошого алып келип тапшырып, биз менен тыгыз байланышта болгула деп, студенттер менен дагы суроо жооп кечесин уюштуруп, ошол жерде аларды дагы тартып келдим да Москва кайрыктарынын эмесине. Демек, кыргыз жаштарынын поэзияга болгон, китепке болгон талабы сизди канааттандыра алып, сиз кандайдыр бир таасир алып, көңүлүңүзгө жаккан кечеңизди өткөрүп келиптирсиз. Куттуктайбыз эжеке, мындай чыгармачылык кечелерин дагы далайын өткөрүңүз. Биз сизден дагы көп китептерди күтөбүз. Агайым жөнүндө суроо берейин. Агайым тамсил жазат экенсиз. Бул ыр жазгандан, проза жазгандан тамсил жазыш эмнеси менен айырмаланат? Жеңилби же оорбу? Ушул жөнүндө айтып кетсеңиз, агай. Москва кайрыктарына адай клубда мүчөмүн. Ушул мен калемдештерим көп айтышат. Ушул тамсил жазган оңойбу же эмесе ыр жазган, же поэзия жазган оңойбу деп. Мага кандай десем мен тамсил жака бурулганмынбы, ушундай кылып туруп тамсилдерди жазып эле келатамын. Көбүнчө мына Нур газетасына жарыяланды. Анан акыркы былтыркы жылы Кыргызстанда Бишкекте Тил жана маданият деген газетага бир тамсилим жарыяланды, басылып чыкты. Ушул мен чыгармачылык. Тамсил жазууда эргүүнү кайдан аласыз? Мисалы эми акындар биз эшиктеги аба ырайынан деле таасир алып жаза беришет. Ал эми тамсилге эргүүнү кайдан аласыз сиз? Тамсил баягыдай кыргызда макалга бай эмеспи? Ушунда мындай сөз бар да, мал эсин тартпаса арам өлөт деп. Ушундай кээ бирде баягы кулк мүнөз окшошту кыла берет экен да. Мисал кылганга ушундай да. Адамдардын мүнөзү менен жаныбарларды салыштырып тамаша иретинде жеткирип бересиз. Келиңиз анда агай, сиздин бир ошол тамсилдериңизден угуп туруп анан баштабайлыбы? Биринчи жазган тамсилим ушул тамсилде биринчи жолу Нур газетасына жарыяланганда, ушул Москвада иштеп жүргөндө. Короодогу чогулуш тамсил. Короодо капыстан болду чогулуш, уккан укпаганы жетишип келди чогулуп. Бул жыйналышта кандай сөз болот? Чөп жемди көп жегендер калды оорунуп. Эшек чөп жемди ташыдым деди, ат иштебестен көбүн жеди. Чогулушка келгендер кожоюнду чакырып, калыстык жок деп көпчүлүгү кейиди. Эчки айтат, бизди айдайт ташка, быйыл улактарыбыздын көбү кашка. Биздин койлордой чабганыбыз жок, улактарыбызды карышкыр чабат башка. Бизди кайткарбайт деп итке капа, ит кечке жатат алма бакта. Түнү эч нерседен кабары жок, кээде кетет шаар жакка. Мен корозмун деп төшүн кагып, короз жүрөт сыланып, жемди чачып. Азырда чогулушка келбестен кеткен тоокторго тосмон ашып. Теке койлорум деп кочкорду тилдейт, короодогу чогулушту койлор билбейт. Чогулушту көрүшүп, көрмөксөн болушуп, көлмөдө өрдөк каздар бийлейт.
Мышык сарайдын үстүнөн каткырды. Кээ бирлери бири-бирине бакырды. Кожоюнда эми калыстык болот деп баарын сабырдуулук, ынтымакка чакырды. Азаматсыз агай. Мына ушундай тамсилдер менен мисалы бирөөнүн кемчилдигин дагы тамсил менен жеткирип айтып коюу мүмкүн экен. Каймана түрүндө да. Каймана түрүндө айтып коюу мүмкүн экен. Анан агай айтсаңыз, элдик табып сөөк салгыч. Мындай өнөрүңүз канча жашыңыздан бери уланат? Кимден өткөн сизге? Ушул жөнүндө айтып кетсеңиз. Апам ушул айыл эмес районго белгилүү болгон сыныкчы эле, кыргызча айтканда. Анан ошондон мен апамдын баарында эч маани берген эмес экенмин. Чыккан экен ошону. Мен чакырышкан экен да, мындай апасы салган салып жүрөбү деп. Анан мен барып айттым. Жок, мен сала албайм, ушуга чейин салган эмесмин десем. Сизди апаңыз сынып салат деп ошон үчүн чакырдык эле деп. Бир көрүңчү дешти, анан кийин көрсөм эле салын да. Анан ошондон кийин баягы көргөн балдар айтып жүрүп, ушундай мекендештерим келгенде кайрылганда ушул жардамды берип жүрөмүн. Колу чыккан, буту чыккан ушул бели, негизинен ушул сөөк кармайм. Ушул кийин ушул эфирден пайдаланып айтып кетсем, ушул Багыт Папанов ушул кесип боюнча врач экен. Ушуга айтсам көп кеңештерин берип, көп нерселерди эме кылып айтып деп, ушундай элдин арасына дагы алып чыккан адам ушул. Рахмат агай, эжеке айтсаңыз, Москва кайрыктарынын мүчөсү, Москва кайрыктарына кантип мүчө болуп калдыңыздар эле? Мен Москвага келгенде 2010-жылы келип, өзүмчө чыгармачылыгым менен өзүм ушинтип жазып жүргөн, бирок Москва кайрыктарына угуп, аларга барганга эмнегедир тартынып жүрдүм да. Анан бир чет ойлондум, бүтүн эле жаштар болсо керек экен, жаштардын арасында эмне кылайын эми, тим эле коеюнчу деп катышпай жүргөм. Кийинчерээк анан бул сайтка кире баштадым. Сайт менен Одноклассникке кирип анчам жырларым чыгарып коюп, анан аңгемелерим чыгарып неме кылсам, карасам сайтта менин эмелерим көбөйүп кетти. Окуучуларым көбөйүп, анан ошентип улам сайт аркылуу анан кийин Москва кайрыктарынын мүчөлөрү менен таанышып, ошентип анан алар жакындан тартышып, ошентип жүрүп анан 2 повестимди жаздым. Ой, эжеке, сиздин чыгармачылыгыңыздан ыр жыйнаңыз жашоо дабандары. Ушул китебиңиздин аты өзгөчө экен. Эмне себептен жашоо дабандары деп атап калдыңыз эле? Жашоо дабаны деген бул ар нерсенин өзүнүн дабаны бар да. Жашоонун да дабаны бар. Ар кандай иштин өзүнүн дабаны бар. Ошо дабандан ашкандан кийин сен максатыңа жеткен ошол да. Ошо дабанга чейин күрөшүп баруу өтө бул чоң немени талап кылат. Бул китептерге демөөрчүлүк эч ким неме кылган жок, мен эч кимге дагы кайрылган жокмун, өзүмдүн пешнеттерим менен эле болду. Анан бул китептерди чыгарганда, айрыкча прозалык чыгармаларды чыгарганда мен өтө этияттык менен неме кылдым дагы. Мусакын Сатыбалдиевдин прозалык чыгармаларын окуп, ошондон таасир алып, ошол кишиге анан кийин кайрылдым. Агага кайрылып, ага менде ушундай эмелер бар, бир кара бербейсизби десем, карап туруп айтты, эми сага эмнесин карайын, эми даяр эле кылып коюпсуң деди. Анда басмаканаларды жакшы билбейм де, ким кайсы басмакка кандай иштейт, мурдагы Союз мезгилдегидей эмес. Анан бул киши аркылуу анан Улуу Тоо басмаканасы менен таанышып, ошол жердеги анан ошол жерге заказ берип, ушу китептер ушу Улуу Тоодон чыгып келатат азыр Бишкектеги. Бул прозалык китептердин ичинде эмнелер камтылган? Мисалы, элдер bundan эмнени ала алат? Тагдырбы же болгон окуябы? Мисалы үчүн мына Гүлкайыр повестимде бул мен балалыгымды эскерет да. Себеби мен кичинемден тайынымдын колунда чоңойгом дагы. Тайыным кошуналары менен, туугандары менен биригип отуруп, ушул Гүлкайырдагы болгон окуяларды мындай өздөрүнчө сүйлөшүп отурган да. Ошондо анан мен баягы илгеркилер айтмакчы куймак кулак, анан менин кулагымда калган да булар.
ушуларды акырындык менен эстеп кагаз бетине түшүрүп, улам кошумчалап отуруп, анан Гүлкайыр деген ат менен чыгарганмын. Негизи таркый. Ооба, мен элге кайрылуу жасап кетейин учурдан пайдаланып. Мына ушундай китептерди, выходнойлорду окуйбуз десеңиздер, Москва кайрыктарына дагы кайрылсаңыздар, Эжекенин өзүнүн дагы Facebook'тарда сайттары бар. Ошол жактан таап окусаңыздар болот. Кызыктуу китептер. Кызыктуу китептер сөзсүз түрдө. Эми агай, сизге суроо бергим келип атат. Москвадагы күндөр деп китебиңиздин чыгарылышын ошентип атаптырсыз. Сизде ушул чыгармалар келип Москвадагы күндөр болуп чыгып калганы өкүндүрбөйбү? Ушул Кыргызстанда отуруп ушул китебимди чыгарсам болот эле деген бир өкүнүч жокпу өзүңүздө? Мен да эмеде 2010-жылы келип Москвага. Ошого чейин мындай ыр жазып көргөн эмес элем. Ушул Москвага келгенден кийин менин чыгармачылыгым башталды. Анан ушул биринчи жолу подземныйда өтүп кетип барсам, Нур деген газетасын неме кылып аткан экен, кыргыздар таркатып аткан экен, ошондон бирди алып туруп, кандайдыр бир ошол ыр жазгандарга көңүл мындай карап ырларын окуп, анан ушундан кийин ушул Москва жөнүндө көп ырларды жаздым. Ушул биринчи барганым эч бир эстен кетпейт. Мындай ырларымды, жазган ырларымды алып барып офиске, онда Сухаревскийде да ушул адашкан Приматовго көрсөтүп, эме кылсам ол да эме кылды. Кеп кеңешин берип, Москва ушул поэзия боюнча агайым деп койсом да болот. Демек, бул китептин редактору Адашкан Пирматов агай болгон. Адашкан Пирматов. Анан ушул Москвадагы күндөр деп туруп аталыштын себеби Москвадагы болгон көп нерселер чагылдырылган да, мисалы күнүмдүк жумушка каттасаң метро дейт, Москва метросу деген, Москвадагы уйкунун түрлөрү, квартирадагы жашоо, мисалы түнү күнү машина айдашат, мисалы Москвада шоферлорго деп туруп сатиралар жазган. Ушул Москва жөнүндө көп. Демек, чыгармачылыкты баштаган эч качан кеч эмес. Ал кайсыл жерде болбосун, баары бир чыгат экен. Алдыдагы пландарыңыздар боюнча сүйлөшө кетсек, сиздерден дагы кандай чыгармаларды күтөбүз, кандай жаңылыктар болгон атат? Эми чыгармачылык бул токтоо нерсе. Канча жазсаң дагы дүйнөдө болгон нерсенин баардыгын чыгарышка аракет кыласың да. Мен мисалы үчүн мына жоопсуз тагдырларды жазып жатканда жарым жазып барып туруп кыйналып токтоп калгам. Себеби жоопсуз тагдырлар, адамдардын тагдырлары жоопсуз калган. Ушунчалык кыйын болгондо жазышчы. Кээде жазып отуруп, кадимкидей ыйлап туруп кетем, кайра келип дагы жазам. Ушундай кыйынчылык менен бүтүргөм да. Ушунчалык трагедия да бул. Анан эми кече адабий кечемди өткөзүп атканда, ошондо чоң эле аялдар окуптур ушуну. Эмне үчүн сен ушу бир үй бүлөнүн баардыгын эле өлтүрүп койдуң? Эмне үчүн бирөөнү калтырбапсың, баары өлүп калыптыр. Анан мен айттым, бул турмушта болгон да, бул болгон нерсе, бул чындыгында болгон да. Жап-жаш аял өзүнүн эрине үчөшүп, 2 баласын көз алдында өлтүрүп алган. Анан өзү өлүүгө мажбур болгон. Демек, жакшы күндөрү сиздин дагы бир китебиңизге окуганга окурмандар көп болушат экен. Эми баягы басмаканадан айтышты, эми сиздин 8 март майрамыңызга чыгарып беребиз деп, сөз беребиз деп калышты. Майрамыңызга өзүңүз 4-чү китебиңизди бейлек кылган атыптырсыз. Келиңиз эжеке, ушул жагымдуу чыгармаларыңыздан дагы бирди окуп бериңиз деп суранып кетпейлиби сизден? Себеби жан дүйнөгө азык берген гана бул акындардын ыры болуп эсептелет экен. Жолум алыс деген бир ырымды окуп берейин. Көз жаздым да өткөнүм калып барат. Максатым, ой тилегим болуп канат. Жараткан жарым ырыс берип койсо, мекинге ак тулпарым учкан турат. Кеч калсам да тандагам алыс жолду, ал жолум ыр дүйнөдөн үйүн табат, ыр менен жасалгасын толтурсун деп, эң жакшы көп ыр берет кабат-кабат. Ошол үй бек салынган таштан эмес, катылса канча добул кетпес урап,
каттоосу үзүлбөгөн жол курайын, кыргызым окуп сүйөр ырдан курап. Кечигип кечүүсү жок өмүрлөрдөн, ата канат өмүр чиркин ары барат, алдан кетип арысам ошол жолдо, кылганым жазганым урпактарым сага калат. Туура айтасыз эжеке. Ар бир сиздердин жазып калтырган эмгегиңиздер биздин келечектеги окуй турган окурмандардын өз ордун табат деп биз дагы терең ишенебиз. Эжеке, акын жасап эмес, жашап жазат деп айтат. Булар дагы кеч калуу деген бир өкүнүч ичиңизде калган эмеспи? Чыгармачылыкты мен кеч баштап калдым деген. Ошо чыгармачылыгым чынында кеч башталды деп. Мындай караганда мен кеч баштаган эмесмин. Бала мезгилимден деле баштап мектеп курганда деле жаза коюп, бир шингилдер жаза коюп, арча мектеп дуал газетасы менин колумдан өтөт эле бардыгы. Бүтүн кыргыз тилчи мугалимдер дагы алып туруп, мына бүгүн мына эме чыгыш керек, мына темада, мына майрамга карата болду. Бүттү, анын калганын мен жазып, мугалимдин колуна койдуруп, дуалга илип коет элем. Демек, жумуштар менен өзүңүздүн чыгармачылыгыңызды экинчи орунга коюп, эми гана көңүл буруп атканыңыз. Бул азыр дагы кеч эмес деймин. Мына ушундай китептерди муундарыбызга калтырып кетсек, сөзсүз түрдө окурмандардын өз ордун табат. Ишенебиз. Кудайым буйрса дагы көп чыгармаларды күтөбүз. Ал эми агайым айтсаңыз, мисалы Кыргызстандагы акындар менен азыр эми Москвадагы акындар мындай жазган ырларында эмне айырма болушу мүмкүн? Сиздерде эмнеден таасирленип жазасыздар? Кандай убакыт табасыздар? Балким Кыргызстанда эле жүрө берсеңиз келбей, мындай чыгармачыл инсан болбой кала белеңиз. Ушул жөндө айырмасын айтып берсеңиз. Эми ал жак менен бул жакты мындай салыштырганда, аябай айдан ачык дегендей, бизде мекенди сагынуу, ушул сагынычтан көп ырлар жазып келет. Мен жазып жатам мындай эмелерди, ырларды. Эң бир мекенди сагынуу да, айылды сагынуу, элди сагынуу дегендей. Ушундан көп эргүү келет. Мекен темасындагы, эл журт темасындагы. Чындыгында чет элдеги акындардын көпчүлүк темасы андан күчтүү чыккан ыры бул мекенге болгон сагынуу гана, сагынычылары күчтүү болот деп. Кудайым буйрса, Москва кайрыктарынын бардык мүчөлөрү өзүнүн иштерин мыкты аткарып жатышат деп ойлойм. Убакыт учкан куш экен. Убактыңыздарды аябай, улуу башыңыздарды кичүү кылып, эфирибизге келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Сиздерге эркин микрофон, элге болгон каалоо тилек кайрылууңуздар. Эми элге деген кайрылуу кандай десек, эми иш, тиричилик, көртүрүлүк деп жүрө бербестен өзүбүздүн руханий жагдан да кичине өстүргөнүбүз жакшы болот экен да. Ырларды окуп, китептерди окуп, газета журналдарды окусаңар кичине өзүңөрдүн жүрөгүңөрдө өйүп турган көйгөйлөр кичине жеңилдеп, көңүлүңөр ачылып, кичине серге түшөсүңөр. Ошон үчүн адам баласы өзүн өзү тарбиялап неме кылбаса, өзүн өзү тарбиялаганда эмне менен тарбиялат? Ушундай руханий жактан китептер менен, журналдар менен, жакшынакай теле берүүлөр менен өзүн өзү неме кылыш керек. Анан жеке эле турмуштагы кемчиликтер, көйгөйлөр менен чөгүп кете берсе, адам баласы алга жыла албайт. Демек, руханий байлыктарды жакын өрөттөп. Ооба. Биз өз дүйнөбүздү китеп окуу менен гана жакшы жакка өзгөртө алабыз. Келиңиз агай, сиздин элге болгон кайрылууңуз. Эркин микрофон. Азыркы Урмат эже айткандай, мурунку мен кичине мектепте окуган маалым менен азыркы салыштырсам, азыр адабий китеп окуу ачыгын айтканда аздап кетти. Мурун биз 1-сентябрда мектепке барганда кыргыз эле тургузуп айтат эле да. Ким каникулда кандай китеп окуду, адабий китеп. Ошону айтып бергиле деп туруп бирден чыгарат эле да доскага. Ушул адабий китепке көңүл бурсак эң жакшы. Мисалы поэма, роман, мындай поэзия, ушуларда көңүл бурсак эң жакшы болот. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Акындар
жашоонун жандуу гүлдөрү деп айтат. Ооба, эжекелерим айткан, агайларым айткан сөздөргө мен да кошулам. Биз китеп окуу менен гана жашообузду жакшы жакка өзгөртө алабыз. Биз сиздер менен коштошпойбуз. Биз кийинки эфирден гана жолукканча дебиз. Сак саламатта калыңыздар. Саламатта болуңуздар.